Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Ноокат шаарындабыз. 6 май 2022-жыл. Класстан басып кеттиңиздер. Курстун баасын билели, буюрса. Канча болуп калды? Саат 11 болду. Эко Ислам банктагы курстун баасы. Рубль 1ге 1 болуп калыптыр уже, буюрса. 1000 рубль 1000 сом болуп. Доллар 82,50 дейт. Евро 84. Буюрса, бүгүн жакшы. Финка банкта дагы бир экен. Доллар 83, евро 86. Валютадагы банктардыкы 1050 экен. 1000 рубль 1050 сом болот. Доллар 83 экен. Бу да 50 сом бийик экен. Бул жерде да ошо 1050 экен. Бирде.